Эй, кандайсыңар, достор? Жаздын келиши менен эл кыймылдай баштады. Аны менен кошо ар кандай иш чаралар да көбөйүп, арасынан оригиналдуусу Москвада той болот экен. Эй, ё-моё! А эмне той деп турсаңар, биздин тойлордон айырмасы китеп той болот экен. Ал тойго барсаңар, операция пакет кылганда устукандын ордуна китеп алып кетет экенсиңер. Аны менен кошо агайлардын акыл кебин көкүрөккө салып кетесиңер дейт уюштуруучулар. И ал кайсы агайлар экен деп турсаңар, Гапыр Мадаминовдон баштап Нуржигит Кадырбеков, өнөр баккандар Акматбек Султан уулу, Аскат Жетиген уулу, Табылды Муратбековго чейин барышат экен конок болупчу. Анан кайсыл жерде, качан болот экен деген суроолорго, 18-мартта саат 10до башталат экен. Дареги болсо World Trade Center Moscow дейт. Мәссага! Метросу болсо улица 1905 года, Краснопресненская, 12 дейт. Өзгөчө Москвада жүргөндөр, силерге кайрылам. Өз мекениңерден алыс жүргөндө барып, тойго катышып, жан дүйнөнү бир сонун азыкка толтуруп кеткиле. Ё-моё, давайте, сөзсүз баргыла, Москвадагылар, ошол тойго.